Урматов замминистр, мына могу силер айтып атасыңар, телевидениеден берип атат. Зомбулук болуп атат, ушинтип аялдарды өлтүрүп коюптур. Деп атат, ошол өлтүрүп койгон аялдардын тиги мурун сергер жалба жазтып эле, же болбосо кийинчерээк эле иш бүткөндөн кийин анан кийин силерге келип атабы, ушуну айтып көрсөңүз. Урматтуу Камчыбек Жолдошбаевич, мына бүгүнкү күндө действительно 3 резонанстуу кылмыш иш катталган. Бул Нарын область, Баткен и Исколь областына боюнча. Биз баарын изилдеп чыгып, бүгүн төгөргө амалдар жүрүп атат, но мурда бул үй бүлөлөрдөн биздин милицияга кайрылган жок. Ушундай эме зомбулук болуп атат деп арыздар менен кайрылган жок. Алар эми бүткөндөн кийин эле айтып аткан турбайбы? Бул уже факт боюнча больницага түшкөндөн кийин ошондо бизге маалыматтар түшүп атат, ушуга карата биз иш тергөө амалдарын жүргүзүп атабыз. А мурда биз карап чыксак, булар кайрылган жок бизге арыздар менен. Эми ошол кийин ошолорду текшерип көрдүңөр да, кимиси күнөөлүү болуп атат? Эми ошол үй бүлөлөрдө же эркеги же аялы же ичкиликтен болуп атабы, жана этил спиртинен көбүрөөк ичип алгандан кийин дайын таппай калат да бир топторчу. Мындай текшерип карап көрдүңөрбү мындай ушу системасын, кандай жашоо тирчилигин, эмнелерден экен? Бул бүгүнкү күндө мен айтып кеттим, төгөргөө амалдары жүрүп атат, но сиз биякта дагы Дастан Бекешевич айткандай, давай, действительно булар спирт ичимдик ичип алып туруп, ошондон баары эмелер болуп атат да. Но азыр тергөө амалдары жүрүп атат, биз толук маалымат уже тергөө бүткөндөн кийин анан беребиз. Мунун причинасы эмнеден болуп атат? Карап көрсөңүз, ошо эркеги ичип алганбы, же оң тетири басканбы эркеги, же аялынан кеткенби, шылтоолор, жакшы ойлорду ойлонбой же мурун урушуп жүргөнбү? Ошондой системалар болот да, булар шак эле алны муунтуп эле бир кишини жайлап коюш оңой эмес да. Анан ошолорду карап көрдүңөрбү? Ошол жанакы жазалагандар эмне жаза алышты, кандай кылышты, аларга эмне деген жаза берип атасыңар?